Мен азыр Кыргызстандагы эң чоң абактардын бири номер 3-чү түзөтүү мекемесинин алдында турам. Өлкөдө ушул сыяктуу 10го жакын абакта миңдеген адамдар жазасын өтөшөт. Түзөтүү мекемелери өздөрүнүн аты айтып тургандай эле соттолгон адамдарды тарбиялап кайра түзөтүп жатабы? Деги эле Кыргызстанда абак жайларынын абалы кандай? Абактан чыккандан кийин айрымдардын жүрүм-турум өзгөрбөй, кайрадан кайталап кылмыш кылып жатышына эмне себеп болууда? BBC сапарында биз бүгүн мына ушул маселелердин күнгөй тескейин талдайбыз. Кыргызстан эгемендүүлүккө ээ болгон 33 жыл ичинде түрмө менен байланышкан көптөгөн чуулуу окуяларды баштан өткөрдү. Алардын көбү криминал жана саясат менен тыгыз байланышкан. Алсак, депутаттын абакка барып ажал табышы, криминалдын түрмөлөрдү бир колго мыкчып алуу аракети, кылмышкерлердин түрмөдөн качышы, ар бир бийликтин тушундагы саясий камоолор жана башка окуялар. Өлкөнү 6 жыл башкарган Алмазбек Атамбаевдин абакка түшүшү жана учурдагы президент Садыр Жапаровдун абактан чыгып келип түз эле өлкөнү башкарып калышы Кыргызстандын тарыхындагы түрмө менен байланышкан окуялардын эң негизгиси десек болот. Биз бул берүүбүздө кимдер кандай жагдайда абакка түшүп калышына токтолбойбуз. Соттун чечими менен күнөөлүү деп табылып, эркинен ажыратылгандар темир тор артында кандай шартта кармалышууда? Жаза аткаруу системасы соттолгондорду түзөтүп жатабы же жазалоо менен эле чектелүүдөбү? Эркиндикке чыккандар кайрадан абакка кайтпашы үчүн эмнелер жасалышы керек? А дегенде Кыргызстандагы жабык жайлар, алар бири-биринен эмнеси менен айырмаланарын көрүп алыңыздар. Коомчулук бардык камак жайларын түрмө деп атаганга көнүп калган. Кимдир бирөө турмушта жаза басып камала турган болсо, түрмөгө түшүп калышыптыр дешет. Чынында Кыргызстанда түрмө макамы берилген бир гана абак бар. Калган жабык жайлар кармоо шарттары жана аткарган функциясына жараша ар башка аталыштарга ээ. Убактылуу кармоочу жайлар. Эгер жаран шектүү катары кармалса, а дегенде 48 саатка убактылуу кармоочу жайга киргизилет. Андан кийин сот анын бөгөт чарасын карап, камакка алуу тууралуу чечим чыгарса, шектүү тергөө абагына түшөт. Ар бир райондук жана шаардык милиция бөлүмдөрүндө убактылуу кармоочу жайлар бар. Мындан сырткары Бишкек жана Ош шаарында УКМКнын бирден убактылуу кармоочу жайы бар. Тергөө абактары. Тергөө абактарында тергөө же соттук иштери бүтө элек айыпталуучулар кармалат. Мыйзамга ылайык айыпталуучулар тергөө абактарында 1 жылдан ашык кармалбашы керек. Бирок Кыргызстанда соттук иштери создугуп тергөө абактарында жылдап жатып калган учурлар бар. Өлкө боюнча 7 тергөө абагы болсо, анын 5-ү жаза аткаруу кызматынын, 2-ү УКМКнын карамагында. Талас жана Баткен облустарында тергөө абактары жок болгондуктан, айыпталуучулар шарттары талапка жооп бербеген убактылуу кармоочу жайларда кармалышат. Тергөө абактары менен убактылуу кармоо жайларынын айырмасы: тергөө абактарында жолугушууга келгендер үчүн бөлмө, мончо, дааратхана жана медицина кызматкерлери бар. Ал эми убактылуу кармоочу жайларда мындай шарттар жок. Түзөтүү мекемелери. Түзөтүү мекемелеринде соттун чечими менен күнөөлүү деп табылып, канча бир убакытка же өмүр бою эркинен ажыратылгандар жаза өтөшөт. Түзөтүү мекемелери жалпы режимдеги, катуу режимдеги жана өзгөчө режимдеги деп үчкө бөлүнөт. Жалпы режимдеги түзөтүү абактарында кокустук жана этиятсыздыктан улам кылмыш кылгандар жана анча оор эмес кылмыштар үчүн биринчи жолу соттолгондор жаза өтөшөт. Катуу режимдеги түзөтүү мекемелеринде мурда соттолгондор жана оор кылмыштар үчүн эркинен ажыратылгандар жаза өтөшөт. Өзгөчө режимдеги түзөтүү абактарында өтө оор кылмыштар үчүн эркинен ажыратылгандар жана өмүр бою абакка кесилгендер жаза өтөшөт. Жалпы жана катуу режимдеги абакка кесилгендер түзөтүү мекемесинин ичинде ээн эркин басып жүрө алышат. Ал эми өмүр бою соттолуп, өзгөчө режимдеги абакка кесилгендер камераларда кармалышат. Өлкө боюнча 9 түзөтүү мекемеси болсо, анын 8-инде эркектер, бирөөндө аялдар жаза өтөшөт. Аялдар абагы деле эркектердикинен айырмаланбайт. Өлкөдө аялдар жаза өтөгөн бир гана абак болгондуктан, ал жалпы режимдеги макамга ээ. Түрмөлөр. Жалпы жана катуу режимдеги түзөтүү мекемелеринде жаза өтөп жатып, бир нече жолу эреже бузгандар, башка соттолгондордун өмүрүнө коркунуч келтиргендер жана өзгөчө оор кылмыштар үчүн соттолгондор түрмөлөрдө жаза өтөшөт. Түрмөлөр тергөө абактары сыяктуу эле камера тибинде болот.
Экстремизм жана терроризм үчүн соттолгондор терс идеяларын башкаларга жайылтпашы үчүн алар да камераларда кармалышат. Жатага убактары. Түзөтүү мекемелеринде жазасынын көпчүлүк бөлүгүн өтөгөндөр, жабырлануучу тарап менен жарашкандар, комиссиянын чечими менен жүрүм-туруму оңолуу жолуна түштү делгендер жатага убактарына которулат. Мыйзам боюнча өмүр бою эркинен ажыратылгандар, экстремисттик жана террордук кылмыштар үчүн соттолгондор, балдарга карата оор кылмыш жасагандар, уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү жатага убактарына которулбайт. Жатага убактардын түзөтүү убактарынан айырмасы, анда соттолгон адамдар кайтарууга алынбайт, аптасына бир жолу келип катталып, дайын дарегин билдирип турууга милдеттүү. Жатага убактары негизинен соттолгон адамдардын коомго аралашуусуна ыңгайлашкан. Мындан сырткары, балдар үчүн тарбиялоо абагы бар. Мында 18 жашка чыга элек өспүрүмдөр кармалат. Аларга кадимкидей мектеп программасындагы жалпы билим берилет. Окууну аяктаган соң аттестат тапшырылат. Тарбиялоо абактарындагы өспүрүмдөр түзөтүү жумуштарына тартылбайт. Кыргызстанда мындан 1-1.5 кылым мурун курулган тергөө абактары бар. Анда жаткандар адам чыдагыс оор шарттарда кармалышарын, айрымдары ден соолугунан ажырап, жарым жан болуп калышарын укук коргоочулар дайым айтып келишет. Тергөө абактарындагы шарттар өтө начар, баягы дугалдары эски, ар кандай инфекциялар ал жерге толгон. Кээ бир жерлерде туалет жок, чакалы коюп коюшат да. Ошол жерде бир камерада мисалы үчүн эң аз болсо 6 адам, көп болсо 10 ашык адамдар отурат. Эми элестете бергиле, ошол жерде тамактанышат, ошол жерде уктушат, ошол жерде дараатканага барышат, ошол жерде намаз окушат дегендей да. Анан баягыдай жаратылыштын эстественный вентиляция деп шамал андай кирбейт. Себеби аябай майда болгон тор тагылып турат да. Анан үчүнчү маселе ошол жердеги отургандардын баягы медициналык жардамдарга болгон немеси, мүмкүнчүлүгү чектелген. Тергөө абагындагы медик санчастарда врачтар иштейт, бирок врачтар бир профиль. Мисалы үчүн терапевт эле иштесе, ал тиш ооруса же болбосо дагы бир хирургический аракеттерге же дагы башка немелерге, урологтун жасаган ишин, гепатологтун жасаган ишин терапевт жасай албайт да. Находимся в здании Верховного суда Англии. Азиза Абдирасилова Лондондогу жабык жайлар менен таанышуу учурунда кызыктуу көрүнүшкө туш болуп, камактагыларга түзүлгөн шарттарга таң калганын айтып берди. Бизди бир камерага алып кирди, анан патологунда мындай стрелка тартылыптыр. Анан бизди сопровождать этип жүргөн ошо абактын жетекчиси, мынау эмне деп, эмне деп ойлойсуңар дейт да. Анан эшик жака экен стрелкасы, мен айттым, это наверное на свободага чыгып кетсин, эртерээк эркиндикке чыксын деген болсо керек десем, күлүп коюп анан башка камерага алып кирди. Ал жерде ошондой эле стрелка турат, бирок ал стрелка дубалды карап калыптыр да. Анан это дейт, анан ойлонуп калдык. А көрсө бул Меккенин кыбланын багыты экен. Ошол жерге мусулман адам келип калса, ошол кыйналбай намазды окуш керек. Эгер намаз окуган адам келсе, биз анын диний эркиндигин сыйлашыбыз керек деп. Бул жарандардын диний эркиндигине болгон көз караш. Кыргызстандын абактарында кармалгандар оор шарттардан сырткары кыйноолорго туш болушары улуттар уюмунун баяндамасында да айтылган. Жаза аткаруу кызматы абактарда шарттар боюнча көйгөй бар экенин четке какпайт, бирок кыйноо фактылары жок экендигине ишендирет. Жоопкерчиликти айтат элем, кыйноолор жазаларды аткаруу кызматы мекемелеринде жок. Шарттар ар кандай кыйын шарттар, мисалы талапка кээ бирлерде жооп бере албаган шарттар кээде кездешет. Ошол эле бизге мамлекеттик бюджеттен 26,300,000 сом берилген. Ал дорболдук сметалык даярдоо боюнча жумуштар азыр жүрүлөт. Быйыл Кудай кааласа аны бүтүрөбүз. Аны каражат бөлүнүп кетсе жаңы ошол тергөө изоляторду курабыз. Анын азыр долбоордой даярдалып жатат. Бул болсо жаңы азыркы заманбап талаптарга жооп берген
ошол коопсуздугу жагынан, кармоо шарты жагынан, ошол абакта кармоо адамдардын укуктарын жана мыйзамдуу кызыкчылыгын камсыз кылуу жагынан жооп берген жаңы тергөө абагы болот. Бардык жабык жайларды каалаган учурда капыл-тапыл барып текшере алган Кыргызстандагы эки мекеменин бири Акыйкатчы институту. Бирок алар мыйзамга каршы келген көрүнүштөр боюнча коңгуроо кагып, сунуш гана айта алат. 2023 жылы мен иш чарабыздын алкагында бүт республиканы кыдырып чыктым. Бүт жабык мекемелерди өзүм кыдырып чыктым. Ошол жабык мекемелерде кармалган адамдар менен өзүм баарлаштым. Менин оюмча ошол бүт мен атап өткөн областтардын ичинен Ош шаары боюнча СИЗО 5тин абалы өтө эле начар экен. Бул СИЗО 5те бир кылымдан ашык убакыт өтүптүр. Ошондой эле Жалал Абаддын СИЗОсун айтып кетсек болот. Караколдун СИЗОсу деле бул 100 жылдан ашык убакыт өтүп кетиптир. Бирок бүгүнкү күнү Жалал Абад шаарынын СИЗОсу Жалал Абад шаарынын четине чыгарылды. Бүгүнкү күнү ошол тергөө изолятору иштөөдө. Ошол жалгыз гана ошол Жалал Абаддан чыгарылган ошол СИЗОну тергөө изоляторун эл аралык стандарттарга шайкеш келет деп айтат элем да. Кыргызстандын абактарында адам укугу канчалык корголгон? Соттолгондор ошол эле учурда кармалып тургандар үчүн. Бүгүнкү күнү абактардагы абал сөзсүз биздин улуттук мыйзамдарга дагы карама каршылыктар бар. Ошондой эле эл аралык мыйзамдарга дал келбейт, аны баарыбыз билебиз, бирок Кыргызстан сөзсүз ушул эл аралык стандарттарга шайкеш келтирүү маселелерин, мисалга алсак, Токио принциптери бар, Бириккен Улуттар Уюмунун принциптери бар, ошол принциптерди биз сөзсүз сакташыбыз керек. Анткени бул кээ бир принциптер, мисалга алсак, аялдар жөнүндө, балдар жөнүндө принциптер бар. Ал мисалга алсак, аялдарды эң эле мындай оор кылмыш иштери боюнча гана камоо принциптери каралганда, дагы бир айта кетчү көйгөй, майыптыгы бар адамдарга каралган, буларга амнистия берүү маселеси, ырайым берүү маселеси, ошондой эле мындай жеңилирээк колонияга которулуу, колония поселенияга которулуу маселеси, амнистия деген маселелер таптакыр колдонулбай калганда, ошондуктан бул жагынан ушул майыптыгы бар адамдардын укуктары бузулат деген ойдобуз да. Сиздерге дайыма кайрылуулар келип турат, соттолгон адамдар тарабынан, ошо жабык жайларда кармалган адамдардан. Негизинен кандай мазмундагы кайрылуулар келип түшөт? Бул арыздаттануулардын көбүнчөсү сот жана укук коргоо органдарынын аракеттерине, жазык аткаруу кызматкерлерине 19% арыз келип түшөт. Бул ден соолук абалы, санитардык техникалык абалы боюнча. Сөзсүз Акыйкатчы институту өзүнүн макамынын алкагында бул келип түшкөн арыздаттанууларга өз реакциясын берет, сунуштарыбызды беребиз. Мамлекеттик органдар менен сөзсүз тыгыз байланышта болобуз да. Эми кыйноо маселесин айта кетчү болсок, жабык мекемелерде 2023 жылы болгон жазык аткаруу кызматкерлеринин кызматкерлерине келип түшкөн 6 кайрылуу болгон кыйноо жөнүндөгү, бирок бул фактылар тастыкталган эмес. Абактарда каралардын түшүнүгү бекем орноп, уюшкан кылмыштуулук тамырлап кеткени айтылып эле жүрөт. Мунун кесепетинен айрым адамдардын жүрүм турумбу мурдагыдан да бузулуп чыгат деген кооптонуу бар. Колонияга барганда апшактын, пахандардын колуна түшпөш керек, ал мекеменин кызматкерлеринин колуна барыш керек. Пахандардын өзлөрүнүн методологиясы менен түзөтүү жолу менен эмес, мамлекеттик баягы системный түзөтүү бул кадимкидей эле методология болуш керек. Түрмөнү криминал башкарбаш керек. Түрмөнү криминал башкарса, ал жерде түзөтүү эч кимди мындай тарбиялап чыгара албайт да, кайра көбүрөөк терс жагына алып кете турган. Керек болсо мына бул тарых, муну тарыхты эч ким жоктой албайт. Кара колдо түрмөдө отуруп Азиз Батукаев Кыргызстан боюнча бунт уюштуруп, элдердин ооздорун тиктирип, веналарын кестирип ачкачылык жарыялатып койгон. Кара колдо отуруп. Ошондо анда Бакиевдин убагы эле кара колго атайын барган мен, ошо Азиз Батукаев менен жолугушкам. Анан ошондо Азиз айткан да, сиз тиги президент менен жолугушуп турас Бакиев менен, айтың дейт, пускай мага түрмөлөрдү мага берсин дейт, мен түрмөлөрдү мен оңдойюн. Анан кийин Азиз экөөбүз ошондо катуу айтышып кеткенбиз. Кто ты такой, Азиз?
мамлекеттик бул мамлекеттик мекеме. Сенсиз эле оңдойбуз. Сенсиз эле түрмөлөр оңдолот. Сен токтоткун мындай кылып буну чыгарып атканыңа деп. Жазаткаруу кызматы абактарды маал-маалы менен тинтүүгө алып, кылмыш дүйнөсүнүн түшүнүктөрүн түп тамыры менен жоюуга киришкенин айтууда. Мамлекет тарабынан, мамлекеттик бийлик тарабынан масштабтуу уюшкан кылмыштуулук менен күрөш жүрүп жатат. Албетте, уюшкан кылмыштуулуктун топтору, өкүлдөрү ошол пенсиардык мекемелерге да орун алышкан. Аны жашырган болбойт. Ошондо алардын кылмыш, криминалдык түшүнүктөрү, идеясы, башкача айтканда идеологиясын көп жерден жайылтылып, ошол жерден орун алган. Бирок азыркы учурда мындай азыркы уюшулган кылмыштуулуктун менен күрөшүүнүн өзгөчөлүгү бул ошол жалаң гана ошол уюшулган кылмыштуулук топтору менен, башкача айтканда алардын лидерлери менен жана өкүлдөрү менен эмес, алардын идеологиясы менен да күрөшүү. Алардын ошо кылмыш криминалдык идеологиясын, башкача айтканда воровской деген түшүнүктөрдү түп тамырын жок кылуу. Ошол багытта да жазаларды аткаруу кызматы ошол багытта да кандай десе активдүү иш мердүүлүктү жүргүзүп жатат. Жакшы жыйынтыктар бар, бирок алар менен түп тамырын жоготтук, аларды болбойтан биз алыспыз. Жумуш башталды, кызуу жүрүп жатат. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев ушу түрмөлөрдү тартипке салабыз деди. Ошондо сиздер түрмөлөрдү тартипке келтирүүдө ишти эмнеден баштайсыздар? Биринчи, ошо соттолгон адамдарга багытталган түшүндүрүү иштери. Биринчиден ошол болду. Эми ошолордой түшүнүктөр, ошондой криминалдык түшүнүктөр биякта жайылтууга болбойт. Аны токтотуш керек, мыйзам менен жашаш керек деген. Түзөтүү мекемесинде ишканалар аз болгондуктан соттолгондордун көбү жумуш менен камсыз болгон эмес. Буга байланыштуу коомчулукта мамлекет соттолгондорду жөн эле багып жатат деген кептер айтылат. Азыркы учурда ошо эмгек менен камсыздалган соттолгон саны бул 25%дан ашпайт. Албетте, жалпы эмгекке жаратуу соттолгондордун саны албетте бул абдан эле аздык кылат. Бирок ага да себептер бар. Мисалы азыркы эле ошо советтер союзу курагандан кийин эле жалпысынан өндүрүш аймактардын аздыгы, алардын бузулушу, эскилиги жеткен болушу, түзөтүү мекемелердеги криминалдык чөйрөгө айырлашкан соттолгон алардын мындай туура эмес таасирин көрсөтүп, мындай тоскоолдук жаратат. Албетте, азыркы учурда биз ага карата да тиешелүү жумуштарды алып барып жатабыз. Ошон үчүн биз артыкчылыктуу багыттардын бири ишмердүүлүктүн ошол өндүрүш аймактардын санын көбөйтүү. Жогорку кеңештин депутаты Жусупбек Коргонбай уулу былтыр соттолгондорду шарттуу түрдө абактан эрте бошоткон тиешелүү органдардын ишин иликтөө үчүн түзүлгөн депутаттык комиссияны жетектеп, түрмөлөрдү түрө кыдырган. 60 кишилик 14 камера 60 кишиге расчет болгондо мени бир таң калдырган жери өкмөт, мамлекет ошончо контингентти мында карап көрсөң, жаштары ошо 18-19 жаштан баштап 45-50 жашка чейинкилери дээрлик бир 80%тен көбүн түзөт да, 90% десем. Эмгекке жарамдуу мындай иштей турган энергиясы ашып ташып турган убакыт алардыкы. Ошолордун баардыгын бекер жатышы. То есть эч кандай бир жумуш жасабай 90% жумушсуз да, жумуш жок. Ошолорду мен өзүмдүн докладымда эле айттым, кабмин бир кичине бир ошо ГСИИ жактан реформаларды жүргүзүп, мына Садыр Нургожоевич баштаган, Акылбек Жапаров, Камчыбек Кыдыршаевич баштагандар азыр жаңы түрмөлөрдү салып атышат, туурабы? Ошондой эле түрмөдөн сырткары экономикалык бир чоң бир өбөлгө боло турган мамлекеттин өнүгүшүнө Камбар ата бир, мына кара кече темир жолдору, ошондой эле чоң-чоң бир стратегиялык типтеги чоң курулуш иштери башталган турат, же болбосо курулуп жатышат кээ бирлер. Ошолорго мен ойлойт элем, ошолорду жеринде окутуп, же болбосо баардык түрмөлөрдү ушул Бишкектин айланасында эле топтобостон, Камбар ата бирге тиги Токтогулда поселение бар, ошол жака көчүрүп, жанагы гейстин курулуш иштерине иштетиш керек.
Мен ошол абакта жаткан кишилердин баарын болбосо дагы бир 100-150 кишини чогултуп, ошо осуждённыйлар менен өзүм бул тууралуу сүйлөштүм. Сүйлөшсөм, бардыгы ошолордун жаткандардын бир 90% иштегенге даяр. Иш бер. 90% иштегенге даяр. Эгер иш берсе, эмне үчүн биздин курулуш иштерибизде азыр мына жеке курулуш иштеринде же болбосо өзүңүздөр көрүп атасыздар, любой объектке барыңыздар, сөзсүз түрдө же бир жанагы пакистанец чыгат, же өзбекстандын жарандары чыгат, башка улуттун кишилери келип курулуш иштеринде иштеп атат. Бул эми мындай жарандык жактарында, а мамлекет деле өзүнүн объектилерине көрүп атасыздар, иностранцтарды тартып, ак үй жаңы курулду да, мына проспект Мирада администрация президент. Ошол жерде мен билгенден индус пакистан улутундагы башка кишилер иштеди. Ушул ал жерде баардык эле 100% баягындай кандай десем кайрадан кылмыш кылайын деген кишилер эмес да, мындай оңолоюн түзөлөйүн, акча табайын, бала чакамды эл катары багып, мындай туура жолго түшөйүн деген максаттагы кишилер да отурушат да. Ошолорду туура пайдаланып, ошолордун күчүн мамлекет бир при ГСИИ-не бир трудовой отрядтар түзүш керек да. Абактан шарттуу түрдө бошотулгандар жана мыйзамда көрсөтүлгөн талаптар менен эмес, күмөндүү жагдай же болбосо жана сиз айткандай бир кандайдыр коррупциялык бир иштерден улам бошотулса, ошол абактан чыгып алышып буну коомго кандай бир коркунучу болушу мүмкүн коом үчүн? Сөзсүз туура суроо бердиңиз. 2018 жылы өмүр бою абакка кеткен киши помилование болгон окшойт. Ошол мен мына маалымат эгер мен билгенден мына азыр Камчыбек Кыдыршаевич ГКМнын башчысы баштаган да ОПГ менен күрөшүү өзүнчө бул чоң бир элге кандай билинип атат, бул чоң реформа өзүнчөчү, коомчулуктачы. Жалал Абадтан бир ОПГнын активдүү мүчөсү деп кармалды. Ал кишинин досьесин текшергенде 2 жыл мурда өмүр бою абактан помилование менен чыгып, ошо УДОго илешип, кыскасы эркиндикке чыккан экен, дагы чыгып алып өтө оор кылмышты жасап атат. Бул нерселерди соттор дагы караш керек да. Абактардагы дагы бир көйгөйлүү маселе бул жугуштуу оорулардын коркунучу. 2000-жылдары жабык жайларда кургак учук күч болуп, ондогон адамдар темир тор артында ажал тапкан. Көп жыл абактарда башкы дарыгер болуп иштеген Тургунбек Токтосунов ал күндөрдү мындай эскерет. Ну, союз тарагандан кийин производстволор токтоду. Вот, каражат жок болуп калды, бюджетте акча жок эле. Вот, питанияга 8 сом берилип аткан болчу. Вот, ошого бир нан эле келчи, бир бөлкөнөн келчи. Анан эң проблемный ушул болду да. Вот, ачарчылык, жетишпегендик. Вот, туберкулез башталды. 90-чы жылдарда аябай эпидемия болгон. Туб больницада иштедим, главврач болуп иштедим. Мин деп больнойлор жаткан болчу. Күнүгө бирден өлүк. Жаз аткаруу кызматты ушул тапта абактарда медициналык тейлөөнүн абалы жакшыра баштаганын айтууда. Номер 47-чи дарылоо мекемеси бузулгандан кийин номер 31-чи мекемеге жаңы оорукана салынып, керектүү жабдуулар менен камсыздалганы менен дарыгерлер дагы эле жетишпейт. Жалпысын айтсак, бизде мисалы азыркы учурда 233 штаттык медициналык персонал боюнча 233 штаттык бирдик каралган. Азыркы бизден ошолордун жетиштүүлүгү бир 85% тегеринде болот да, тегеринде болот. Эми өзгөчө бизге мындай тар профилдеги адистер дагы эле жетпей жатат. Мисалы эле ошол эле окулисттер, невропатологтор, анан кандай дагы дарылер керек атат? Онкология жагынан ошо дары, ошо кызматка медициналык кызматкерлер жетиштүү эмес да. Бирок бардык абактарда медициналык тейлөө жакшы деп айтууга эрте. Мисалы өлкөдөгү жалгыз аялдар абагында төрөткана жок. Мында жаза өтөп жаткан кош бойлуу аялдар толго тарткан учурда чүйдөгү ооруканаларга барып көз жарышат. Биз абактар менен жеринде таанышуу үчүн
Новопокровка айылындагы номер 3-чү түзөтүү мекемесине бардык. Тилекке каршы соттолгондор кандай шартта кармалышарын көрүүгө уруксат ала албадык. Мекеме бизге соттолгондор үчүн ачылган номер 1-чи кесиптик окуу жайы менен тааныштырды. 2017 жылдын ноябрда келген бияка. Училище 50 жылдан бери бир да ремонт жасалбаптыр. Бир жаңы эчтеке келбептир. Инструмент, мебелдер эчтеке келбеген. А мындай акыбалда болчубуз. Хорошо, министерстводан, агентстводан, синден, анан эл аралык организациялар көңүл бурушту. Вот. Ар бир организация бирден экиден класс жасап беришти. Кесиптик окуу жайдын директору бизде ар бир класска баштап кирип, соттолгондордун билим алып, ар кандай кесиптерди үйрөнүп жатышканын көрсөтүп берди. Негизинен окуу жайда электрик, ширетүүчү, тигүүчүлүк, чаштараз сыяктуу кесиптер окутулуп, ал тургай компьютер боюнча да билим берилет экен. Бул тигүүчүлөрдүн классы 2019 жылы ачылган, жардамы менен чет аралык организациялар менен ачылган. Ремонт жасалып, машинкалар алынып, эми уже 4-5 жылдан бери балдарды окутуп атабыз. Уже 100 специалисттен ашык уже чаардык уже. Ар бир эшикти ачкан сайын класс толуп бир нерсе үйрөнүп жаткан адамдарды көрүп, училищеде күндө эле ушундай көрүнүшпү деген да күмөндүү суроо жаралбай койгон жок. Дагы бир класста кадимки мектептегидей болуп, мугалим таптакыр тамга тааныбагандардын кат сабатын жоюп жатыптыр. Бул ушу 90-жылдардын аягында кыйын убакыт болчу. Эне аталар балдарды карабай калышкан, убактары жок. Тамак ашты ойлоп. Канча ушу балдар, азыркы биякта жүргөн балдар ошол убакыттын балдары да сыртта калып калган. Мектептеге каралбайт, үйдө каралбайт. Каяка барышат? Кылмышка барышат. Аяктан оңой табабыз деп. Оңой табабыз деп мына биякка көп келип калышты. Анын баары эле биякта окугандар өкүнүшөт. Мен ага барбайт элем депчи. Мен лучше окусам болмок экен, окусам тияка бармак экен, чет өлкөнү көрмөк экенмин деп ошентип кыялданышат. Мындан 10 жыл мурун Кыргызстандын абактарында жаза өтөгөндөрдүн жана тергөө абактарында кармалгандардын саны 10,000 чукулдачу. Бүгүнкү күндө алардын саны 6,000 бир аз ашат. Жабык жайларда кармалгандардын азайышы 10 жыл аралыгында өлкөдө кылмыштуулук деңгээли кыйла төмөндөдү дегенди билдирбейт. 2018 жылдан тартып 2023 жылга чейин Кыргызстанда абактарда жазасын өтөп жаткан 3353 адам мөөнөтүнө мурда шарттуу бошотулуп, пробация кызматынын көзөмөлүн өткөн. Пробация кызматы сот системасын гумандаштыруунун алкагында. Оор эмес кылмыштар үчүн альтернативдүү жаза чегерилген адамдар менен абактан шарттуу бошогондорду көзөмөлгө алып, алардын оң жолго түшүшүнө, коомго аралашуусуна жардам берүү үчүн түзүлгөн. Кандайдыр бир мамлекет тарабынан берилген жеңилдик деп айтабыз да. Кардарларыбыз баягы кылмыш кылып, баягы түрмөдө канча кыйналып, ал жакта коомчулук менен аралашайын деп канчаларыбыз баягы түрмөдө чыга албай отурушат да. Андан көрө баягы коомчулукка чыгып, мамлекеттин ушундай бир пробация жеңилдиктерди колдонуп, баягы жакшы жашоого умтулуш керек да негизи. Шарттуу түрдө абактан бошогондордун арасында кайталап кылмыш кылгандар барбы? Анан кайталап кылмыш кылышына эмне себеп болот алардын? Бирден бир себеби ушул жетишпестиктер, материалдык жактан, психологиялык жактан дагы өзүн баягы абакта отуруп, көп жыл отуруп баягы кылмыштуулукту баягы денесине сиңирип алган деп ойлойм да. Эмне дегенде баягы биз профилактикалык маектеш өткөрүүдө кайра эле баягы кылмышка барсамбы же мен тажап кеттим, мондай кыйналып кеттим деген учурлар болот да. Сөзсүз түрдө биз ал кардарлар менен биз өз убагында психологдор менен биргеликте чогуу иш алып барабыз. Жардам көрсөтөбүз, материалдык жактан, социалдык жактан, укуктук жактан жардам көрсөтөбүз. Атын атагысы келбеген бул каарманыбыз 5 жылдан ашык абакта отургандан кийин шарттуу түрдө эркиндикке чыккан. Ал бизге чечилип сүйлөп бербегени менен абактан чыккандарды коом өгөйлөй турганын жашырган жок. Эркиндикке чыксам андай кылам, мындай кылам десин, бирок сыртка чыккандан кийин айлана чөйрөдөгү адамдар башкача болуп калат экен да ужебарчы. Сага бейтааныш адамдар сүйлөгөн сөзү да жакпайт да даже барчы.
где-то берега я кинал жүрдім. Кошлалбай. Ошо моментте чекарада жашаганы себептен Тажикстан менен уруш болгон. Ошо моментке туура келип калдым мен чыкканда. Ал жакта эми өзүм бул жактан көргөн кыйынчылыкты көрүп, сыртка чыккандан кийин башкача кыйынчылык көргөндөн кийин уже мен жашоого үмүтүм болду да. Дальше жакшы жашаганыңарчы. Борбор Азиядагы түрмө реформасы долбоорунун мурдагы башчысы Азамат Шамбилов мындан бир нече жыл мурун Кыргызстандын абактарындагы абалды жакшыртуу боюнча бир нече долбоорлорду ишке ашырган. Учурда ал Испанияда жашаса да, Кыргызстандагы жаза аткаруу тутумунун ишине тыкыр көз салып келет. Түрмөлөрдүн бардыктары эскисе эски, ишиндеги ремонттары жогу жок, бирок ишиндеги адамдарга белгилүү бир деңгээлдеги билим берүү кажет, мектеп болуу кажет. Ол жердеги адамдар түрмөдөн чыккандан кийин дайындалып чыгуу кажет, соган байланыштуу ар түрлүү бағдарламалар болуу керек. Бағдарламалар казіргі таңдағы осы маркет дейді ғой, осы таңдағы осы рыночный спросқа сәйкес келу керек. Себебі бұрынғыдай біз тек қана слесар, сварщиктарды дайындап қоймай, қазіргі таңда сол офиста жұмыс жасайтын адамдар немесе көмектесетін бизнеске ықтымы бар адамдарды дайындауымыз қажет. Бұл жерде енді тағы да бір айтып кететін жағдай, енді көптеген азаматтар сол жерде отырғаннан кейін өздерінің бір әлеуметтік байланыстарын жоғалтады. Неге дейсіз ғой? Себебі ол түрмелердің барлықтары алыста орналасқан, жанұялары, семьялары келіп тұра алмайды, көбінің ақшалары жоқ, оларды барып қарап тұруға. Соған байланысты көптеген семьялар өздерінің сол бауырларын, түрмедегі бауырларын ұмытып кетеді. Егер де әйел адам болатын болса түрмеге түскен, енді өзіңіз білесіз, Қырғызстанда да, Қазақстанда, өзге елдерде ұят деп әйел адам түрмеге түсетін болса, ол әйелінен бас тартады. Егер де әйел адам түрмеге түсетін болса, күйеуіне сен айырылу керексің деп развод алып, содан кейін әйелді түгелдей ұмытуға тырысады, балдарын тартып алып. Соған байланысты әйел адамға түрмеден шыққаннан кейін өте қиын болады. Европа өлкөлөрүндө жана өнүккөн өлкөлөрдө түрмө реформасы кандай жолго салынган? Мына ушул тууралуу айтып берсеңиз. Грузияга карайтын болсак, Грузия мурунку совет үкмөтүндө болгон эл. Бирок Грузия ошо түрмө реформасына байланышты әлемдеги ошо алга чыккан элдердин катарына кирип келе жатат. Себеби Грузия өзүнүн елінде пробация қызметін құрды. Пробация қызметіне қосып электрондық браслет қызметін құрды. Яғни электрондық браслет арқылы белгілі бір қылмысты жасаған адамдарды өздеріне монитор арқылы бақылап отырады. Пробация қызметінің Грузиядағы ең басты айырмашылықтарының бірі ол ресоциализация программасы. Яғни ресоциализация программасындағы сол пробацияда жүрген азаматтарға барлық қажетті білім, тәрбие мен қатар психологиялық көмек жүзеге асырады. Яғни бұл психологиялық көмекте сол азаматтың өзінің мінез құлпын өзгерту арқылы оны қоғамға басқа жаңа азамат ретінде қалыптастыру. Швеция, Норвегия, Данияның елдерінде барып қарағанымда оларда азамат ең бірінші күні келгенде, яғни түрмеге түскенде оның ең бірінші қажеттіліктерін қарайды. Бұл адам неге қылмыс жасады? Ол қылмысты жасағанға не себеп болды? Ақшасы болған жоқ, экономикалық факторлар, өзінің семьясында көптеген проблемалар болған. 3 жылдан кейін, 4 жылдан кейін түрмеден шығарғаннан кейін қалай шығарамыз деген белгілі бір видение, программа болады. Сол программа арқылы түгел осы 3-4 жыл бойы соған потихоньку, пошагово планировать етеді. Дайындап алып келеді сол адамды шыққанға. Себебі біз бір адамды 4 жыл қатарынан кроватьта жатып, тамақты бесплатно жеп, ұйықтағаннан кейін 4 жылдан кейін ол адам өзгерді деп айта алмаймыз. Оны келгеннен кейін, түрмеге түскеннен кейін бірінші күннен бастап өзгерісіне өзіміздің ықпалымызды тигізуіміз қажет. Қырғызда түрмеге жылан да жатпасын деген сөз бар. Дегенменен үрей учурган кылмыштарды жасагандар жок эмес. Ошондон улам керек болсо мындан да катаал шарт болсун, түрмө курорт эмес деген кеп чыккандай. Эл оозунда айтылып жүргөндөй, түрмөнүн алдын алуунун эң натыйжалуу жолунун бири мыкты балабакча, мыкты мектеп, билимдүү коом. Кылмыштар кыскарып, абактар бош калып, алардын ордунда гүлдөгөн шаарчалар курулуп калса деген тилек менен берүүнү жыйынтыктайбыз.